Алтын байкенин, алтын куданын жакшынакай жакшылык тою болуп атканда сиздер сүйүнбөгөндө ким сүйүнөт? Келиңиздер анда, ана кимден баштайбыз? Бияктан баштайбызбы же каяктан? Алыстан келгендерди сыйлайсыздарбы же мындай деп? А, болду, андай жокпу? Булар мындай да, күйөө бала кайра тамада экенсиң, бир нерсени айтып коюш керек. Райондон келген кишилер бар, анан мен айтып туруп, андан кийин анан биз. Манастан Чубак кем бекен дейт. Куданын досторунан биз кем бекенбиз? Ооба, бизден да бирөө табылат тең болгон. Эми, айланайын балдарым, бүгүн ушу силер үчүн атаңар, апаңар, могунча эл журт бүт баары келип, силерге бир жакшы каалоо айтып атабыз. Ошо тилектин баары кабыл болсун. Ден соолугуңар чың болсун, каражаныңар аман болсун, бала чакалуу болуп, ушу баланчанын уул келини, кыз күйөөсү жакшы адамдардан болду деген, адам жакшы адам болду деген наамга жеткиле, балдарым. Дүнүйө, байлык, анан ушул жакшы адам болсоңор, Кудай өмүр берсе, каражаныңар аман болсо, анан өзүңөр менен өзүңөр көбөйсөңөр, балдарым, баары келет. Аман болгула, элдин берип аткан батасы силерге кабыл болсун. Алтын казы, көңүл, эл алаке, жеңе, ушул Айгерим, Түндүк, бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун. Ушу силерге бак таалай каалайм, өмүр. Алтын казы Нургүл, уул үйлөгүлө, кыз узаткыла, уулдун урматын көргүлө, кыздын кызматын көргүлө. Кудайым ден соолук берсе, чөйрө көргүлө. Айгерим, Түндүк, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар узун болсун, бар болгула. Кудайым силерге ден соолук, өмүр болсун. Ден соолук, өмүр болсо, байлыгың да келет, кызматың келет, э? Баары болосуң. Ак бата бизге кабыл болсун, э? Чоң рахмат. Кыска нуска сүйлөгөндөргө приз бар. Урматтуу куда кудагыйлар, урматтуу Алтын, Нургүл, мына бүгүн аябай биринчи жакшылыгыңар болуп атат, алтындарым. Кайшы аталары ичибиз кичине кайышып атат. Анан эме дейбиз, эки бала бактылуу талуу болсун. 3 күндөн бери жүрөбүз, экөөнүн бактысы таалайсын деп күн түн уктабай. Алтындарымдын жолу ачык болсун, жолуңар эч убакта бутуңардан жыгылсаңар дагы тагдырдан жыгылбагыла. Бала чакалуу болгула, бактылуу таалайлуу болгула. Сенин аяш аталарың ар дайым сенин жакшылыгыңарда күбө болуп жүрө берсин. Эми мен өзүм Караколдон келдим, Алтын казынын досу болом. Ушу эки жашка бакыт таалай каалап коеюн. Алдыңарды бала бассын, артыңарды мал бассын. Бүгүнкүдөй ар дайым бактылуу болгула. Турмушта ар кандай болот, өйдөсү болот, ылдый болот, баардыгына чогуу жүргүлө, чогуу жүргүлө. Дагы бир жолу бактылуу болгула. Чоң рахмат, келиңиз. Тайыкке деген бир болот дейт, эми сизге бербесек. Эми урматтуу бүгүнкү тойдун катышуучулары, урматтуу эки куда, Алтын казы, куда, кармашка эл куда, эки куда бир жылдык эмес, миң жылдык куда болгула. Балдар бактылуу болсун, кармашкан колдор ажырабасын. Ар дайым ушу бүгүнкү келген тойдун күбөлөрү, айткан достору кабыл болуп, ар дайым ушул элдин туугандарынын батасы тийип, ар дайым бактылуу жаштардан болсун, кыргыздын келечектеги алдыңкы жаштарынан болсун. Аман болушсун, балдардын бататы тийсин, ар дайым бактылуу болгула, балдарым. Азыр аялдардан да бирөө сүйлөп койсун, капа болбосо. Чоң рахмат. Азыр эми мындай кылалычы. Бул жерде Жылдыз жигит деген жеңем турат да. Ушул кишиге бербесек болбойт. Келиңиз, сиз мындай сүйлөп да гана ырдап бие турган түрүңүз болуп атат да. Келиңиз. Алтынказы, Нургүл, тоюңар куту болсун. Бириң гүлсүң, күндө ачылып жайнаган, бириң булбул, гүлгө конуп сайраган. Мына эми турасыңар жарашып, түбөлүккө түгөй болуп жадашып. Бүгүнкү үйлөнүү, үлпөт тоюңар кут болсун. Айгерим, сен бактылуу келин бол, сүйүктүү жар бол, болочокто мээримдүү эне бол. Ал эми Сүйүнтүбек, сенин жаныңда сенин колуңду кармап турган жаңы ачылган гүл турат. Ушул гүлдү соолутуп алба. Ар дайым баягы сүйүү деп айтса, баардыгы башын салып уялат. Бирок сүйүүдөн ата баба жаралган, туурабы? Силер дагы ошондон жаралгансыңар. Сүйүтбек, күнүнө таңга маалы турганда: «Алтыным, сен менин аайымсың, сен менин өмүрлүк жолдошумсуң, болочокто сен менин ханышамсың», — деп ар дайым мээримиңди төгө жүр. Мына ошондо силер экөөңөр ар дайым бактылуу болосуңар. Ушул келген элдин баардыгынын батасы тийсин. Бата менен эл адам көрөт дейт, туурабы? Айгерим, барган жериңен бакыт тап. Ал эми кудаларга айтат элем: келин жаман болбойт, келиндин келген жери жаман болот дейт. Ошондуктан мынакей таптакай суп сулуу, билимдүү кызыбызды колуңарга тапшырып атабыз. Асырап алыңыздар, бул сиздер үчүн келин эмес, кыз болсун. Чоң рахмат. Алдыдагыларыңыздарды ала берсеңиздер болот да. Мына барыңыздардын алгыңыздарды келтирип сүйлөдү дегендей. Келиңиздер анда, Улам байке, келиңиз. Эми, урматтуу Алтын, Нургүл, куда, кудагый, биздин бүгүнкү күнөөкөр болгон ушул Сүйүнтбек күйөө балабыз менен Айгерим экөөнүн үлпөт тою болуп атат. Тойлору кут болсун, көшөгөлөрү көгөрсүн, барган жеринен барытап, бала чакалуу болуп, өмүрлөрү узун болуп, өрүштөрү жайык болуп, бизди сүйүнткөн жакшы үй бүлөлөрдөн болсун. 9 турада дагы бир шаар ачылып, мамлекет курулуп атат. Ошол мамлекеттин силердин түбү бекем, шилтеген кадамдары байсалдуу болсун. Мына, Алтынказы досум, тоюң кут болсун, кудай кут болсун. Мына көптөн күткөн күнүң мына бүгүн келип, мына ушул кызыңды узатып, той берип атасың, досум. Бул баягы адам баласы төрөлгөндөн кийин балалуу болот экен. Балалуу болгондо эмнени каалайт? Ушул баламды үйлөнтүп, кызымды турмушка берип дегендей, мына ошонун бир милдетин аткарып атасың, досум. Ар дайым ушул куда экөөңүздөр баягы 1000 жылдык дейт, бирок сиздер 1000 жылдык эмес эле, өтмө куда болуп атасыздар. Сиздер миллион жылдык куда болуңуздар эми. Анан эки балага кааларым, ар дайым бактылуу болуп, ушул кармашкан колуңар үзүлбөй, кыргыздын эң ыймандуу келини менен күйөө баласы болуп, ушу ата энеңерди сыйлап, ушул жерде турган бүт тууган уруктарды, ушундай аяшыларыңарды сыйлап, ыймандуу боло койгула. Анан кийин мен бир айтат элем, анткени баягы үчүнчү антракт башталганда, тамада, бери келсең, бирөөлөр айтып кетти эле: биринчи антрактта бир гана тамада сүйлөйт, бул отурган коноктор бүт угат деп. Экинчи антрактта тамада да сүйлөйт, коноктор да сүйлөйт экен. Анан тармай үчүнчү антрактта сен угасың, элдин баары сүйлөйт, досум. Ошон үчүн тармай жакшы алып барып, жакшы отура бер, бактылуу боло койгула. Мен эмнеге таарынмак элем, наоборот, мага жеңил болбойбу дегендей. Расул байке, келиңиз. Бүгүн абдан жакшы, мындай маанай болуп атат. Бүгүн абдан жакшы күн, ушу жылдын бышкан мезгили, стол сынып аткан мезгилде ушундай табышып, биздин эки уул кызыбыз баш кошуп аткан күнү. Бул сандын да жакшы күнү болуп атат. 16 бул жуп сан, ошого туура келип атат. 16ны экиге бөлүп койсоң, эки сегиз пайда болуп калат. А эки сегизди жаткырып койсоң, бул чексиз дегенди түшүндүрөт да. Ушу чексиз бактылуу, таалайлуу, өмүрлүү, чексиз перзенттерди ушу биздин кудаларга, досторубузга тартуулап, баарыбызды сүйүндүрүп жүрө бергиле. Анан негизгиси, бул жерде аябай сенсация болуп атат, себеби ушул Акылбай биздин күйөө балабыз эле. Күйөө бала карыса, жээн болот дейт, жээн болгон эле. Бүгүн ушул биздин Акылдын статусу жогорулап, куда болуп калды да. Ошо куда болушуң менен, Акылбай, ооба, тойду да жакшы алып барып атасың. Ар дайым ушундай элдин алкышын ала бер. Балдарыбыз бактылуу болсун. Дагы бир жолу салам айтып коеюн, урматтуу эл жерим. Эми, Айгерим, Сүйүндүк, силерге айтарым, ааламга жол айылдан башталат дейт. Ушу экөөңөр ааламды багындырган үлгүлүү семьялардан болгула. Айгерим, күйөөм дебей, күйөрүм деп айткандай бол. Сүйүндүк, аялым дебей, аярым дегендей даражага жеткиле. Анан эми ушул жерде отурганда, мына экөөңөрдүн ата энеңер күнү түнү уктабай ушу силер үчүн деп атат. Экөөңөр эки жакка ушундай карызсыңар. Эми бул карыз акчалай эмес, силер экөөңөр ушу жашоону, ушу кыйналган немесин, эмгектерин ушу ынтымак жашооңор менен кутулуп бергиле, айланайындар. Ошол эле. Анан эки кудага эмне дейбиз? Мен 100 жашты айткандан уялып турам, силерге 150 жаш каалайм. Куда кыргызда бир эле күндүк, калганы бир туугансыңар. Ушу бир тууганчылыгыңар артып, сыйлашып, сынашпай, аман эсен болуңуздар. Анан эки жакка колдон келсе, кичинекей мамлекет, бул мамлекетине көзү көрө албагандар, көзү сууктар кирбесин, силерди сыйлаган ак жолтой адамдар кирип жүрө берсин. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эми мындай кылбайлыбы, калгандарыбыз кошулбайлыбы, кандай дейсиздер? Келиңиз. Урматтуу тогуз торонун бул жерде тою болуп турат. Жалпы тойго ушу үй ээси, бир досум, кичинекейден ушул даражага жеткизди. Алла Таала ушуга өмүр берсин, небере чөбөрө көрсүн. Ушундай тойлордо катыша бериңиздерди суранат элем баарыңыздарга. Чоң рахмат. Аяш апалардан кыска нуска бирөөңүздөр айтып коюңуздар, келиңиздер. Анан ошо менен жыйынтыктайлы, бизде эшикте сый тамак күтүп калыптыр да. Айгерим, Сүйүндүк, куш болуңур бек болсун, ден соолукта болгула, өмүрүңөр узун болсун, кармашкан колуңар түбөлүккө ажырабасын. Ал эми куда кудагыйлар, күйөө бала, келин кут болсун, 1000 жылдык кудагыйлардан болгула. Сиз ырдап бересиз, э? Сиз тияка музыкантка барып, кайсы ырдайсыз, айта берсеңиз. Мен эми айтып коеюн, урматтуу аяш ата, аяш апалар, албетте, сиздердин айткан каалоо тилегиңиздер ылайым балаңыздар менен, мына күйөө балаңыздар менен кызыңыздарга кабыл болсун демекчибиз. Бар болуңуздар, бар болуңуздар, сиздердин батаңыздар тийсин. Белектериңиздерди шарт шарт бере калабыз дагы, орундарыбызга отурабыз, анткени биздин ырдайт, ырдай берет, ырдай берет жеңебизге беребиз. А вальска түшө келиңиз анда, вальска түшсө келиңиз. Баардык жакшы каалоо тилектер орундалышы үчүн биринчиден апак сүйүү керек. Ошондуктан апак кардай сүйүү каалап, силерге классташтардын атынан «Кар вальсы» деген ырды тартып алайын. Бийге чыгып. Кызыктай бар эле адатыбыз, кыш эрте келсе деп замачубуз, каткырып кар кечип кубалашып. Чоң рахмат, чоң рахмат, келиңиздер. Токтоназар байке ырдап берет да, Токтоназар байке ырдай берсеңиз. Калганыбыз жакшынакай орундарыбызга отурабыз. Келиңиздер, мына алдыңыздарга сый тамак дагы келип калды. Бардыгыбыз отурабыз дагы, жакшынакай алдыга келген тамактарды жейбиз, келиңиз. Ашыгамын теминип чабдаратты, сен сүйкүң элесиң бажырайып, бажырайып, чапкын атка жеткирбей бара жаттым. Ашыгымды жыттайын, жыттайын, сылап этейин. Чоң рахмат, чоң рахмат сизге, чоң рахматыбызды айтабыз. Келиңиздер, келиңиздер, чоң рахматыбызды айтабыз. Могул ырдап койгон байкеге бир приз алып келип берип коюңуздарчы, менин жардамчыларым каяка кетип калды? Келиңиздер, ошол приз даяр болгончо мына алдыңыздардағы келген жакшынакай тамагыңыздар таттуу болсун демекчибиз. Кайрадан каалоо тилектерге кезекти беребиз. Коңшуларда кенен айтып сөздөрдү, бири-бирине жылуу таштап көздөрдү, артык деген алыстагы туугандан кошуналар тоолуктарга сүйлөй турган кез келди деп, мына ошол Кенжалы байкемдин тоолук туугандары жана жылаңайлак катышкан кошуналарына сөздү беребиз. Жакшы кол чабыңыздар, келиңиздер. Жакшынакай жакшылык болсо дагы биз тетиги 9 тородон казармандан келгиче сиздер биринчи кирбейсиздер да. Биз бая эле киргенбиз депчи. Анысы кандай, келиңиздер, анда эмесе урматтуу сиздер да кошуналар, тоолуктар. Рахмат. Кенжалы Жыргал, эми бүгүн эки жаштын ак тою кут болсун. Эми тамада айтып атпадыбы жана, свежий, свежий кудалар деп. Свежий кудалар түбөлүктүү кудалардан болгула. Эми силерге кайнене деген, кайната деген ат конду, кудагый, куда деген өзүңөргө таандык бар. Ушулардын баары кут болсун, эки бала өмүрлүү болсун, жакшылык улана берсин.